Куранда эмне дейт? "Фасажаду илля иблиса аба вастакбара ва кана минал кафирин". Алла Таала Адам атаны жараткандан кийин баардык периштелерге буйрук берди: «Силер сажда кылгыла», — деп. Ошондо баардык периштелер сажда кылды, бир гана Иблис шайтан сажда кылгандан баш тартты, текеберлик кылды жана капырлардын катарына кирип калды дейт. Демек, ким текеберлик кылган болсо, бул шайтандын кылган ишин кылып аткан деп билинип калат экен да. Мына ошондуктан шариятыбызда бул тыюу салынат. Мына ошол жерде эмне деп айтты шайтан? "Қала ана хайрун минху халактани мин нарин ва халактаху мин тин". Шайтан айткан экен да текеберлик кылып: «Мен бул адамдан жакшымын, андан жогору, бийик турамын. Мен оттон жаралдым, ал болсо топурактан жаралды», — деп. Мына ошол жерде текеберлик кылгандыгы үчүн Алла Тааланын рахматынан, Алла Тааланын мээриминен такыр эле алыстап кетти.